15 марта 2019 года в КГМА имени Исаака Ноевича Хумбаева состоялся юбилейный марафон, посвященный 80-летию со дня образования флагмана высшего медицинского образования страны. В начале благотворительной акции выступили и внесли в ее копилку свои сбережения министр здравоохранения Кыргызской Республики Космонбек Чолпонбаев, а также известные врачи-академики. Они подчеркнули, что предстоящий юбилей вуза является замечательной датой не только в истории отечественной медицины и практического здравоохранения, но и всего общества. В этой связи они выразили искреннюю благодарность коллективу КГМА во главе с ее ректором Индирой Кудайбергеновой за активную подготовительную работу по проведению юбилейных мероприятий. На приглашение ректората по организации марафона откликнулись медицинские учреждения в областях, руководители крупных больниц и клиник, медицинские центры и учебные заведения, международные и зарубежные партнеры КГМА, также большая армия выпускников и другие. В перерывах и паузах для участников марафона прозвучали концертные номера, подготовленные силами студентов, в том числе иностранных. Собранные в ходе марафона средства, в частности, будут направлены на строительство конференц-холла Медакадемии. Кыргыз Республикасынын эмгек таатыры урматтуу акедемибиз белгилеп кеткендей эр ортону 80 жашка келип келбеси жигит болуп күчкө толгон алыңыздарда юбилейибиздер кулук болсун. Кыргыз медицинасынын дайрасында дүйнө жүзүнө таанып турган медицинанын истоку бул кыргыз медициналык академиясы болуп эсептелинет. Албетте бул өтө сонун жөрөлгө 80 жылдык деген бул марафон, бул бүгүн мен ойлойм бул марафон жөн гана каражат топтоо эмес, бул ошол кыргыз мамлекеттик медициналык академиясынын 80 жылдык бүтүрүүчүлөрүнүн башын бириктирүү, аларды кайрадан топтоо, алардын ой бөлүшүүсүн, алардын эмгектери жетишүүсүн карап, устаз катарында, альма матер катарында алардын ийгилигине сын санап жүрүм ой менен уюштурса керек. Ушул ой менен ушул идеяны чыгарган Индира Орзобаевнанын командасына, Кыргыз мамлекеттик медициналык академиясынын жетекчилигине, жанын жамаатына мындан ары да ийгиликтерди каалоо менен биргеликте дайыма албан-албан иштер жасашыңызга тилектешмин. Мен ушу бүгүн Кыргыз мамлекеттик медициналык академиянын 80 жылына келип катышканыма абдан кубанычта болуп атам. Анткени мен ушул академияны 2000 жылы бүтүргөм. Анан ушул медакадемиянын аркасы менен ушул жерден билим алып, азыркы күнү иштеп, үмүтүмдү багып дегендей, анын үстүнө ушул Кыргызстаныбызга, элибизге жардам берип, ушул жердин бүтүрүүчүлөрү катары ушул биздин больницада иштеп аткандардын 99% ошол биздин бүтүрүүчүлөр, анан ошолор азыркы элибиздин ден соолугун сактап, элдин ден соолугун кам көрүп аткан ушул медакадемиянын студенттери. Мен өзүмдүн атыман, биздин аймактык органдардын кызматкерлеринин атынан чын жүрөктөн ушул медициналык академиянын 80 жылдыгы менен куттуктайм. Анан ушул академияга көп-көп ийгиликтерди, алдыга жылышты, ушул заманбап университеттер, заманбап окуу жайлардан болсо экен, ушул медакадемиянын бүтүрүүчүлөрүнүн деңгээлдери дүйнө жүзүндөгү эң алдыңкы студенттердин, эң алдыңкы бүтүрүүчүлөрүнүн деңгээлине жетсин деген тилек бар. Анан биз азыр биздин аймактык органына тыгыз байланышта иштеп атабыз Кыргыз мамлекеттик медициналык академия менен. Анткени биз бүтүрүүчүлөрдү алып ординатураны окутуп, ошол биз мамлекеттик медициналык академиянын клиникалык базасы болуп иштеп атабыз. Анан эми мен ойлойм ушул байланышты дагы өркүндөп өсүп, бири бирибизге көп жардамы тиет болуш керек деп. Well, it's a great honor to be here today on the 80th anniversary of KCM. Working together for the last 10 years, it's becoming very intensive now because we work at the level of pre-graduate reform and post-graduate. Collaboration with all the Kyrgyz colleagues is excellent. They're becoming friends and we're working together for improving training and so that the services provided by future doctors to the Kyrgyz population will be, I hope, confident, much better and improved. It's a great pleasure to be here with all these friends and professors at this anniversary of KCM.